Пап, мен Марат деген бала менен 1,5 жылдан бери сүйлөшүп жүрөм. Ne boyunda var? Пап, Duran janagara jigiti keletken alsın. Gözün çıkıp, ekinci merimge jologuz kılam ben ana. Мерим үйдө? Merim, kухняda. Сен жаңа эле көзүм чукуйм деп атпадың беле? Gözünde göz oynayıp barkanda. Men kızımdı silerge bermeyim. Başka et kızım. Эшик ал жакта эмес, бул жакта. Eşikten kayakta eken ben jakşı bilem. Olgan avar ayını karab atam. Bak ayya ayakça gerek bulur. Kança olsa da berip durçu. Айнын акчам деле жок, мен ачын айтам. Таппайм билесиң. Sen ben kızıma үйленгün gele? Ya. Кызыңыздын жигити бар го? Ошол жигит мага жакпайт. Кыскасы мен эртерээк той беришим керек. Кошумча чогултуп алыш үчүн. Болбосо мореки үйдү тарттырып эм мен. Атаң башкалардын тоюна кошумчаларын берген жыйнап алайын деп. Себеби чоң кишилерге карыз болуп калган. Мерим! Марат, чайым койчу. Той, биякта той болуп атат. Бас, кел.